Жарашты, а? Ооба, достор, биз көптөн бери күтүп аткан ачык күмүш түстөгү мен жактырган холодильниктер келип түштү. Бул жөн гана муздаткыч эмес, бул ыңгайлуулук жана сапат. Холодильниктин бийиктиги 2 метр, кеңдиги 60 сантиметр, тереңдиги 65 сантиметр. Каленое стекло сырткы материалы, түсү ходовой болуп аткан ачык күмүш түстө, узакка туруктуу материалдардан жасалган, оор идиштерди да ишенимдүү көтөрөт, сынбайт, ийилбейт, узак кызмат кылат. Муздатуу системасы No Frost, муз топтолбойт, кол менен тазалоо жок, ар дайым таза, ар дайым ыңгайлуу. Бир калыпта муздатуу: баардык текчелерде температура тең бөлүштүрүлөт, азыктар узагыраак жаңы сакталат, тынч иштейт, электр энергиясын үнөмдөйт. Ушул эле моделдин бежевый, кара, ак жана белый жемчугто түстөрү бар. Ушул жана башка үй тиричилик техникасын биздин дүкөндөрдөн накталай жана бөлүп төлөөгө алсаңыздар болот.